Ассаламу алейкум баршаңызга. Мен биз азыр Каникул району мал базарынын касында турмуз. Яны алдында да келген актыңызда алдыңкы видеомузда айтып элек. Коңуратлык Кылышбай агабыз ошо Каникул районунда 11 ай бурун, мындан 11 ай бурун 15 миллион сом урулаткан, 15 миллион сом акча урулатып эдим. Энди мине ички иштерге прокуратурага арыз жазып жүрөм деди. Кылышбай ага, эми кеше прокуратураң жооп каты келди ма? Бул прокуратурадын жооп каты бир мотивде жазып турады. Биз тергөөнү жүргүзүп атабыз, 11 ай болду. Бул дос жооп бермейди. Ак кагазды төзүлгүчү жаза береди, мен эми жазып атаман, урушуна сыяк төзүлмөйт экен булардын. Мен сонда энди эмне кылым керек, каякаларга мурежет этүүм керек? Бүтөгөлөр чыгарып атаман, эч ответ жок. Энди жогоргу мына Карпакстан МВД министрине мурежет этип атаман. Мына көрүп чыгын, булар устап болуп чыгарып жиберди, кашырып жиберип отурду өздөрү. Эч жооп бермейди маган. Энди Алматыда качыпты дейди, Алматыдан ким келеди аны? Неге устаган адам чыгарып жиберет деймин да урукту. Уруктун я булар эмне кылуу керек сонда? Энди мен жабыр көрүп кала беремин, 15 миллион сом акчамды уратып болуп. Мен эми Өзбекстан пукарасымын. Мал базарда Ошосковой чыгарган кезинде Ошосковой маган сиз деди акчаңар неге эргете албайсың деди. Өзбекстан пукарасын сүйдүп айтууга боло ма? Болмок турган адамдар. Энди мине азыр ушундай мал базарда урлук көп болуп атыпты дейди. Сол үчүн курметтүү пукараларыбыздан илтимас этебиз. Сол базарга келген актыңызда акчаларыңызга абайлуу болуң. Энди башка да кеше жакында тагы да урлук болуп дейди. Сол эстип атырбыз. Канча акча урулаткан дейди? 3 миллион урулаткан. Кеше жакында болгон бакан. Алдында катыпты урулаткан ба? Сондай маселе мине энди азыр базардын касына келдик, көрдүк, камераларды койгон экен энди сол пукаралардын коопсуздугу үчүн. Сонда да абайлуу болуңуз дегибиз келеди. Дагы катылганыңыз үчүн рахмат.